Kur'anda ар бир тамгаға сооп берилет. Абдулла бин Масуд радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбары саллаллаху алейхи вассалам айтты: Кимде ким Алланың китебинен бир тамга окуса, ага ошол тамга үчүн бир жакшылык берилет. Ал эми бир жакшылыктын сообу 10 жакшылыкка барабар. Мен алиф лам мимди бир тамга деп айтпаймын, бирок алиф өзүнчө тамга, лам өзүнчө тамга, мим өзүнчө тамга деп айтамын. Мунун мааниси төмөнкүчө. Башка амалдар толугу менен бир амал болуп эсептелет. Кур'ан алар сыяктуу эмес. Анын ар бир бөлүктөрү да толук амал болуп эсептелет. Ошондуктан Кур'ан окуудагы анын ар бир тамгасы бир жакшылык иш болуп эсептелет. Ал эми бир жакшылык иш үчүн Алла Таала тарабынан 10 эсе көп сооп берүүгө убада кылынган. Ким бир сооп кылып келе турган болсо, ага 10 сооп берилет. Анам сүрөсү 160-аят. Бул эң аз дегендегиси. Алла Таала кимге кааласа жакшылыгына соопту көбөйтүп берет. Ар бир окулган тамга бир жакшылык иш болуп эсептелет. Аны мисал кылып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алиф лам мим бир тамга болуп эсептелбей тургандыгын, бирок алиф өзүнчө, лам өзүнчө, мим өзүнчө тамга болуп эсептелерин айтты. Ошондуктан алиф лам мим 30 жакшылык ишке барабар. Эми бул жерде Бакара сүрөсүнүн башталышындагы же Фил сүрөсүнүн башындагы муну тактап көрөлү. Бул жөнүндө ар түрдүү ойлор айтылган. Эгер Бакара сүрөсүнүн башталышындагы боло турган болсо, анда жазылыш жагынан болот. Себеби ал жазылганда 3 эле тамга. Ошондуктан ага 30 сооп берилет. Эгер Фил сүрөсүнүн башында боло турган болсо, анда Бакара сүрөсүнүн башындагы алиф лам мим окулуш жагынан 9 тамга болот. Ошондо ага 90 сооп берилет. Байхаки рахматуллах алейхинин риваятында мындай деп айтылган: Мен айтпаймын Бисмиллах бир тамга деп. Ба өзүнчө, мим өзүнчө, син өзүнчө, өзүнчө тамга болуп эсептелет. Бул баян Фазаил Амал китебинен алынды. Урматтуу мусулман бир туугандар, биздин Ихро медиа каналыбызга катталыңыздар.